Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya vel mursalin. Seyyidina ve nebiyina Muhammedi ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Amma ba'du. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hurmatlı Müslüman bir tuğandar, hurmatlı ilim suyucular. Allah Teala sizden razı olgan bolsun. Şu günler mına sezon gelip atat, ilimden, kış yakın sana güzde. Bardıq adamlar özünün çiğin terimin götüp, ilimge, kışı menen şu ilim alığa bir mümkünçülük bolat, tün uzun bolat, gün kıska bolat deganday. Oşentip, bizden köpten beri toktop kalan sabağızı kayra, ulanıtı maksatında şu sabağızı başlap atabız. Eğer barınızların esinizlerde ola turgan bolsa, burada biz Sahih Bukhari boyunca sabaq berip atkanbız. İnşallah al bir özünün mezgilinde dağı ulanışı Allah Teala'dan niyet kılıp kalabız. Mümkün bu жерде Saraqsı mescidinde dağı bir vaqt berilip kalsa, Cuma'nın bir gününde mümkün oşol günge koyabız. Azır şul Kırgızstandagı abalga bayranıştı, azırkı mezgilde oluttu olatkan bir masale jönünde sabak başlayıp atабыз. Bu sabağız mümkün bir жылга jandan da köp sozuluşu mümkün. Kırgızstandagı en көйгөйлүү masale bolgan ar bir men özüm Hanafimin dep atagan musulmandardın жүрөгүн оорутқан, өйгөн bir maseleler жөнүндө сүйлөшөбүз. Себеби biz elin arasında жүрөбүz, ellerden sorularına жооп беребиz. Ошолордун arasında adamlarda көйгөй экенин билдик. Men 2 жылдан ашып калды. Ошол el arasında жүрүp элдердин sorularına жооп бергенде biz Hanafi mazhabını карманабыз дейбиz. Бирок ошол эле мезгилде Hanafi mazhabтын сүрөтү гана бизде бар, акыйкаты жүрөгүбүзгө кирелек көп мусулмандар бар. Элибизде, жерибиздин сүрөтү гана бизде бар, акыйкаты жүрөгүбүзгө кирелек көп мусулмандар бар. Элибизде, жерибизде Ханафи мазхабы болгондугу үчүн Ханафи мазхабын биздин идара диния муфтиятыбыз Ханафи болгондуктан Ханафи мазхабын карманып аткандар бар. Кээ биркилер ата теги ушу жери, эли Ханафи мазхабын кармангандыктан Ханафи мазхабын кармангандар бар. Анан ошо элдердин арасында кээ бир адамдарга бүлүк салган, адамдарга тынчтык бербеген, адамдарды козутканды сүйгөн кээ бир мусулман бир туугандарыбыз эмне кылат? Ошо адамдардын арасында күмөндөрдү таштайт. Күмөн деген ушундай жаман нерсе экен, эгер ал күмөн ташталынса, күмөндү таштоо жеңил гана. Ушундай күмөндү таштап коебуз. Ал күмөн bir адамды динден чыгарышы да мүмкүн, жүрөгүн оорутат, мүмкүн башка бир жамаатка кошулуп кетүү да мүмкүнчүлүгү бар. Ал күмөнгө жооп беребиз десек, 1-4 катарлык күмөнгө мүмкүн 2 сабак, 3 сабак, 1 айлык сабак кылып жооп бере турган күмөндөр бар. Себеби күмөн деген таштап коюу жеңил, ага жооп берүү оор. Бардык мусулмандардын кабары болгон bir маселе Айша энебиздин зина кылды деп ошол мезгилдеги мунафыктардын мусулмандардын арасына салган күмөнү бир эле күмөн. Бул зина кылды, себеби мончогун жоготуп кербенден артта калганда ошол мончогун издегиченди кербен кетип калып, анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дайыма кербендин аркасына адамдар таштаган калган, түшкөн нерселерди, жоголгон нерселерди чогултуп келесиң деп. Ошондой сахаба келе жатса, Айша энебиз ыйлап отурганын көрөт. Анан, бул мен дейт хижаб фарз боло электе, Айша энебизди көргөндө эле тааныйм дейт, кебетесинен. Барып төөнү жакын коюп, жаткызып, анан өзү алыс турду. Айша энебиз төөгө мингенден кийин төөнү жетелеп, баягы кетип калган кербендин аркасынан барган мезгилде анан элдин арасында күмөн пайда болду. Айша пайгамбардын аялы зина кылды деп. Ошол мунафыктардын, эки жүздүүлөрдүн эки катар сөзү Айша зина кылды деген эле күмөнү канча чоң проблеманы, канча көйгөйдү жаратты да. Пайгамбарыбыз Айша энебизди атасыныкына жөнөттү, Абу Бакырдыкына. Качан Аллах Таала тарабынан bir belge, bir kavar gelmeyince sen menden alыс tur dedi. Kanday problemalar boldu. Sahabaların çakırıp kеңеш сурады. Men ayalımды
талак берейинби же кармайынбы? Ушунчалык даражада. Ал убакыт өттү. Ортодо уруш, жаңжал, мунафыктар менен мусулмандардын ортосунда бөлүк чыкты. Мадинада эң чоң фитна чыкты. Ал фитна азырга чейин ошону улантып келе жатышат. Шиялар азыркы мезгилге чейин Айша зания зина кылган деп азыркы күнгө чейин ошол жомогун элдер бир эле күмөн. Андан кийин Аллах Тааладан аят түшүп Айша энебиздин бул нерседен таза экендиги далилденгенден кийин пайгамбарыбыз аялын кайра кайтарды. Мен сиздерге мөсөттөн бул нерсени айтып атам. Себеби силердин араңарда деле ушул маалыматты билесиңер. Бирок ушул бир сөз кандай чоң көйгөй жаратты да? Ал фитна. Же болбосо күмөн. Эми биздин элдин арасында дагы ошентип бир-эки күмөн таштап кое берет. Адамдардын жүрөгү өтө, Абу Ханифа хадис билбейт, ал хадистен алсыз десе жүрөгү ооруп, Абу Ханифа хадис билбейт экен. Бир устаздан барат, Абу Ханифа хадисти билбейт экен го, ал алсыз экен го, биз эмне себептен анда Абу Ханифаны ээрчип жүрөбүз десе, ал дагы жооп бере албастан, Абу Ханифа алым, сен башта орто. Ал чоң алым деген гана жооп менен чектелип калгандыктан, кээ бир адамдар биздин катарыбыздан чыгып башка жамаатка кошулган абалдар бар. Ошон үчүн намаз окуп атканда да көрүп атасыңар. Биздин намазыбызда эмес, башкача намаз окуп аткандар. Алар ошол күмөндөргө ишенип, ошол адамдардын арасындагы туура эмес пикирлерге ишенип, анан ошентип барып адамдар ошондой башка бир жамаатка кошулуп кетип атат. Эми Абу Ханифаны чындыгында тааныбайт экенбиз да. Абу Ханифанын фигын тааныбайт экенбиз. Абу Ханифанын усулун билбейт экенбиз. Каяктан далил алды? Ал чындап эле хадисти билбейби? Ою менен эле шарият айта береби? Ою менен шарият айткыдай ислам дини алымдардын ою эмес да. Ислам деген нерсе Аллахтан түшкөн дин го. Эгерде ошо адамдар айткандар Абу Ханифа өзүнүн оюна таянып эле, хадиске таянбай айткан болсо, анда Ханафи мазхаб Абу Ханифанын ою, анан бияктагы жанагы жамааттардын айткандары бул пайгамбардын айткан сөзү болуп адамдардын арасында көйгөй жаралып атат. Анан ошолдуктан ушундай тема койдук. Теманы окусаңыздар керек. Биз Абу Ханифаны ээрчийбизби же пайгамбарыбызды ээрчийбизби? Эгерде кайсыл эле мусулманды ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах деген жүрөгүндө иманы бар адамга барып, сен пайгамбарды ээрчийсиңби же Абу Ханифаны ээрчийсиңби десе, ойлонбостон туруп мен пайгамбарды ээрчийм деп айтат да. Анан жүрөгүнө фитна, жүрөгүнө күмөн келет. Анда эмнеге мен Абу Ханифаны ээрчип атам, пайгамбарды ээрчи турган болсом? Анан тиги жамааттар сизге жакшы далилдерди берет. Мына Сахих Бухари турат, Сахих Муслим турат, Абу Дауд турат, Тирмизи турат, Ибн Мажа турат, Мусаннаф Абдураззак, Мусаннаф Ибн Аби Шейба, толгон токой хадистер турат. Сен Абу Ханифаны ээрчип эмне кыласың? Келме хадисти ал. Анан ойлонуп калат. Демек Абу Ханифа шариатты өзүнүн ою менен айткан экен, а бу жамаат пайгамбардын сөзүн айтып атат деген. Өтө олуттуу маселе. Абу Ханифа эч качан өзүнүн оюн айткан эмес. Бардыгы хадистин, далилдин негизинде. Мына ошонун тегерегинде биз сөз кылабыз, ар бир сабагыбызда өтө олуттуу маселелерге токтолобуз. Биринчи маселебиз бу Абу Ханифа рахматуллах алейхинин өмүр баяны. Абу Ханифа рахматуллах алейхи бу аты Нуъман бин Сабит, биздин арабызда Абу Ханифа же болбосо Ханафи мазхабы деп гана белгиленген. Абу Ханифа рахматуллах алейхинин бул дүйнөгө келүүсү качан төрөлгөндүгү жөнүндө алымдардын арасында бир талаш тартыш бар. Ошол талаш тартыштарды силерге баяндап, анын аркасында эмне жатат, ошолордун баардыгына топтолгонго бүгүн биз аракет кылабыз иншалла. Бул сабак өтө узун сабак. Ар бир күмөндөргө токтойбуз. Силердин араңарда кандай Ханафи мазхаб боюнча угуп аткан күмөн болсо айтсаңыздар, ошонун баарын чечкенге аракет кылабыз. Эми ошол адамдар ушундай деп ойлоп калган, Ханафи мазхабы же болбосо Абу Ханифа Куфадагы эле бир кепеде жашаган. Ал жака такыр дин жеткен эмес, хадис бир-эки эле хадис жеткен. Анан Абу Ханифа жерде отуруп эле фигын жазып, анан элге таркатып койгон,
hadisти bilbeyt, başka adamlar hadisти жақшырақ bilет деген mesele. Эми ошону Абу Ханифанын өмүрүнө токтолуп, эгерде Гоголе Москвада сабакка бара турган болсоңор, ал жакта биз нөлдөн баштадык. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Хейра үңкүрүнөн түшкөндөн баштадык. Кантип дин башталды? Өкүмдөр кантип алынды? Меккедеги өкүмдөр кандай болду? Мадинадагы өкүмдөр кандай болду? Сахабалар кандай илим алды? Пайгамбарыбыз өтүп кеткенден сахабалар маселелерге кантип жооп берди? Биз ошолорду ошентип отуруп, Ханафи мазхаб Орто Азияга келгенге чейин сүйлөйбүз. Бул жерде болсо Абу Ханифанын жеке өзүнө айтылган дооматтар жөнүндө жооп беребиз. Ал жакта жалпы Ханафи мазхабтын негиздери боюнча сүйлөсөк, бул жерде Абу Ханифанын жеке маселелеринен сүйлөшөбүз. Абу Ханифа алсызбы? Абу Ханифа чындап эле 3 жолу капыр болгонбу? Абу Ханифа хадисти билбейби? Абу Ханифа Куфада бир жашырынып жатып эле бир жерде илим алганбы? Абу Ханифага эмне себептен башка хадистер каршы келет? Абу Ханифа хадисти таштаганбы? Ошонун бардыгын изилдейбиз. Абу Ханифанын илими пайгамбарыбыздын илимине байланышкан. Ошол жанагы кээ бир жамааттарды Абу Ханифа илим билбейт дегендерден сураңыз. Сенин чынжырчаң пайгамбарга кандай болуп илешет? Айт бизге. Биз Абу Ханифанын чынжырчасын айтып беребиз. Сен өзүң чынжырчаңды айт. Кантип сен пайгамбарыбыздын илимине сенин илимиң, сенин устаздарыңдын илими байланышты. Абу Ханифа рахматуллах алейхинин устазы Хаммад ибн Аби Сулайман. Эң көп илим алган мына Куфадагы эң чоң алым. Анын устазы Ибрахим ан-Нахаи, Ибрахим бин Язид ан-Нахаи. Анын устазы Алкамат ибн Кайс ан-Нахаи. Анын устазы Абдуллах ибн Мас'уд менен Али радиаллаху анху, ал пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабасы. Мына ушул чынжырча биздики. Силсиле захабия, алтындан болгон чынжырча. Бул чынжырчаны биз мындай да түшүндүрүп коелу, себеби Гоголе Москвада сабакта ага кеңири токтолобуз. Сахабалардан канча алымдар болгон, сахабалар илимди кантип Куфага жеткизди, эмне себептен Куфадагы илим күчтүү болду, аны бардыгын токтолуп өтөбүз. Эми адамдардын пикиринде Абу Ханифа ушундай, эчтекени билбейт, мындай да туруп алып эле бир жерде илим берип эле, анан ошо элдерге таркап кетип эле, анан адамдар Абу Ханифаны ээрчип калды. Силер Абу Ханифаны ээрчибегиле, силер хадисти кармагыла дегендей адамбы Абу Ханифа? Эгерде бир тереңирээк бир маселеге токтоло турган болсок, Абу Ханифа рахматуллах алейхи, же болбосо кайсыл эле бир алым бул дүйнөдөн өтө турган болсо, анын шакирттери анын илимдерин улап кетет. Ошого бизде ислам тарыхында имам Аузаи жана башка имам Хасан аль-Басри деген чоң муштахид алымдар болгон, бирок алардын илими бизге жетип келген жок. Себеби алардын окуучулары ошол ислам, ошо илимди андан кийинки коомго жеткизбей, кээ бир киши илим албай койду, же болбосо шакирттери бул дүйнөдөн өтүп кетти дагы, ошол алымдардын илими бизге жетпей калды. Ал эми Абу Ханифа рахматуллах алейхи жана 4 мазхабтын илими бизге толук бойдон бизге жетип келди. Эми бир алым бул дүйнөдөн өтө турган болсо, анын отургучуна, анын курсийине отуруу үчүн өзүнчө жөрөлгөлөр бар. Bir adam ötüp ketse, bir alım ötüp ketse de bar öyle bir orduna oturup alып öyle, men şunu şakirtimi bismillah, men silerden şol alımdın jolu men ulantıuçumun dep sabak berilbeyt şariatта. Silerge bir kıssany aytıp bereyin. Bul kıssany, bul okuyanı İmam Ukayli özünün kitabında bayandayt. İbrahim Nakhai rahmatullah aleyhi bul dünyadan ötköndü. Sebebi İbrahim Nakhai Alkama'nın şakirti, Alkama Abdullah Mas'ud'un şakirti. İbrahim Nakhai Kufa'dağı Nomiradin alım bolgan. İbrahim Nakhai'din aslında bürü fatva beri algan emes Kufa'da. Kufa'nın avalganda ekendigin anı Google'e Moskva'da söylüşüyoruz. Kufa kanda ilimdin çordonu je jönököyle bir ayıl var. Anı kеңирээк каякта Гоголе Москвада сабакта сүйлөшөбүз.
Бул жерде Абу Ханифадан бери баштагандыгы үчүн ал жакта сүйлөнө турган сөздү бул жерде сүйлөгүм келбей жатат. Ибрахим Нахаи Куфадагы эң чоң алым болгон. Хадис илиминен, фиq илиминен дегеле муштахид мутлак даражага жеткен. Эгерде силерге бир түшүнүксүз боло турган болсо, муштахид мутлак деген эмне? Биз адамдардын илимин мындай эсептейбиз, мисалы үчүн сержант, анан кийин лейтенант деп званиен көтөрүлөт го. Илимде да ошондой даражалар бар. Алыма, шейхил ислам, аллама ушундай деп. Ошол илимдин эң акыркы чегине жеткенди муштахид мутлак дейт. Абсолюттук илим. Илимдин эң акыркы чеги. Ал билбеген нерсе аз гана калган. Аз гана калды деген эми инсанбыз да, 98% илимди өзүнө камтыган адам муштахид мутлак деп айтылат. Анын муштахид мутлактын нар жагында илим жок, нар жагы пайгамбарлык. Шунчалык илимдин акыркы чеги. Имам Абу Ханифа, Ибрахим Нахаи, Абдуллах ибн Мас'уд, Алкама, Хаммад ибн Аби Сулайман, Абу Ханифа бардык ошондой даражага жеткен алымдар. Мына ошол алымдар гана шариаттын атынан сүйлөй алат. Ошолор гана Куран, хадистен өкүм ала алат. Ар ким эмес. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ал-уламау варасатул анбия. Алымдар пайгамбардын мураскорлору деди. Эмне себептен пайгамбарыбыз айткан жок, Куранды, хадисти таштап койдум, болду ошону ар бириң окуй бер деген жок. Жок. Алымдар пайгамбардын мураскору деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям динар, дирхам, сом, алтын, доллар таштаган жок. Ал илим таштады. Ал илимди кимдер алды? Сахабанын алымдары алды. Ал алымдар келип кийинки табииндерге үйрөтүп, табииндер алым болду. Абу Ханифа ошол алымдардан алды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын хадисинин негизинде. Пайгамбарыбыз ал-уламау варасатул анбия. Илимди, пайгамбардын илимин алам десең, анда алымдардан аласың. Китептен албайсың. Өзүң чукуп албайсың. Радиодон албайсың, интернеттен албайсың. Алымдын астында мындай отуруп, мен алым эмесмин, болгону кээ бирки алымдардын сөздөрүн силерге жеткирүүчүмүн. Жок дегенде ошондой жеткирүүчүнүн алдына барып отургула, же болбосо алымдардын астына барып отургула. Илим ошондой болуп алат. Илим оңой келбейт. Жана кыргызда сөз бар го, илим ийне менен кудук казгандай дейт. Ийне менен кудук казуу мүмкүнбү? Мүмкүн эмес. Бирок илим ошондой. Илим үчүн адам өмүрүн бериш керек. 20 жыл, 30 жыл. Ошентип отуруп илим алып анан муштахид мутлак деген даражага жеткен. Муштахид мутлак деген даража, ушундай даража, анын нар жагында илим жок, анын нар жагы пайгамбарлык. Мына ошолор гана Курандан, хадистен сүйлөй алат. Ошолор гана хадистен өкүм ала алат. Калгандары ошолорду ээрчүүсү милдет болот. Биз муну кеңирээк Google Москвадагы сабагыбызда кайталайбыз. Ошентип Ибрахим Нахаи рахматуллаху алейхи, Ибрахим бин Язид ан-Нахаи Куфадагы номер 1 алым болду. Ал Алкаманын шакирти. Алкама Абдуллах ибн Мас'уд. Ошентип Ибрахим Нахаи ушундай курсиге отуруп илим бергенден кийин ажал кетти, бул дүйнөдөн өттү. Абу Ханифа ошонун жанында 18 жыл илим алды. Өлгөндөн кийин анын илимин элдерге таркатыш үчүн, андан кийинки маселелерге жооп бериш үчүн, күнүмдүк алымдарды, адамдардын маселесине жооп бериш үчүн, демек бир адам ушул жерге отуруш керек. Мен устазыбыз, агабыз Мыктыбек Арстанбектин бир видеосун Чубак устаз бул дүйнөдөн өткөндө айткан сөз бар. Ошону азыр канча жыл болду, ошону азыр уксаң деле азыр көзүңө жаш келет. Мына мынтип чоң алым бул дүйнөдөн өттү. Элдер караңгыда көп жүрө албайт. Бунун ордуна бирөөнү алып келип улантыш керек эми ошол жолу. Ислам алымдары бир алым өткөндөн кийин анын ордуна ким барып отурат? Ошонун шакирттери барып отурат. Шакирттери да өзү эле чуркап барып отуруп алабы? Жок. Атайын машвара менен, аксакалдар менен чечилип,
biz şunday mынау alım öttü, bu şu alımdın jolun ulagın dep biröөнү oturguzat dagы, anan al, anan ошол илимди улантып кетет. Анын үчүн ошол өлгөн алымдын жолун уланта турган адам кеминде 18 жыл, 20 жыл ошонун колунда окуган адам болуш керек. 2 ай, 1 ай, 1 жыл жарым ай окуп алып туруп эле мен ошонун шакиртимин, ошонун жолун улантам деген уят болот. Же болбосо өзүң барып отуруп алсаң уят болот. Себеби анын атайын жөрөлгөсү бар. Бир алымдын атынан сүйлөө, анын отургучуна отуруу өзүнчө бир жөрөлгө менен. Ибрахим Нахаи рахматуллах алейхи бул дүйнөдөн өткөндөн кийин адамдар кыйналып калды. Бүтүндөй маселе Ирактагы, Куфадагы маселелерди Ибрахим Нахаи чечет эле. Ибрахим Нахаи өткөндөн кийин ушундай сиздерге окшогон шакирттери өзүнүн жанында жүргөндө топтолуп Ибрахим Нахаи рахматуллах алейхинин бир шакиртине барышты. Ал шакиртинин аты Хакам ибн Утайба деген. Бул Ибрахим Нахаидин эң ишенген шакирти болчу. Ошол шакирттер, ошонун арасында имам Абу Ханифа дагы бар. 5 адам чогулушуп, көрүнүктүү адамдар. Абу Ханифа ким? 18 жыл Хаммадтын жанында илим алган, илимди Ибрахим Нахаидан илим алган. Барып, чогулушуп 40.000 40.000 дирхам акча чогултуп, алып барып кимге? Хакам ибн Утайбага барышты. Хакам ибн Утайба кабарды уктуң, барың жаназага катыштың, мына бардыгыбыздын устазыбыз болгон Ибрахим Нахаи бул дүйнөдөн өттү. Эми келип сен ордуна отуруп Ибрахим Нахаидин жолун улант деди. Ана Хакам ибн Утайба баш тартты. Жок деди. Мен бул аманатты мойнума ала албайм деди. Алып келген 40.000 дирхамыңарды өзүңөр алып кеткиле. Мен ооба Ибрахим Нахаидин шакирти, мен окудум колунда мынча жыл. Бирок бул аманатты мен мойнума ала албайм. Канчалык отурушуп, ошонун көндүргөнгө аракет кылышты, бирок көнгөн жок. Көрдүңүзбү, бир алымдын өткөндөн кийин анын ордуна бирөөнү коюу жеңил маселе эмес. Ар ким эле барып эле Кыргызстандын бардыгы чубак устаздын шакирти. Анан ошол кеңешип, мындай кылып чоң алымдар барып, Хакам ибн Утайбага айттырып башына не баш тартты. Бардыгы таркап кетип, үйлөрүнө барып, бардыгы намаз окуп, эми кимди коебуз Ибрахим Нахаинин ордуна дегенден кийин, бардыгы кеткенден кийин ойлонушуп, Хаммад ибн Аби Сулайманды биз сүйлөшүбүз керек. Ушу Хаммад ибн Аби Сулайманды алып келип, Ибрахим Нахаидин ордуна коелу деп, калгандары чогулуп алып анан Хаммад ибн Аби Сулаймандын үйүнө барышты. Хаммад ибн Аби Сулаймандын үйүнө барып айтышы, Хаммад, көрдүң мынакей, Хакам ибн Утайбага барсак эмне деди, баш тартты. Эми сен бизге Ибрахим Нахаидин ордуна отуруп илим бер деди. Дегенде ойлонуп калды. Сен баш тарта турган болсоң, анда абалыбыз оор болот. Устаздын илими таркалыш керек. Дегенден кийин Хаммад ибн Аби Сулайман макул болуп, Ибрахим Нахаиге курсине же болбосо столуна отуруп, анан илимин улантууга макулдугун берди. Жанагы 40.000 дирхамды алды дагы, кийим алды, орундарды дайындады, столдорун алды дегендей, ошол илим таркатууга керектелчү нерсени кылды. Ошентип Ибрахим Нахаидин илимин кийин Хаммад ибн Аби Сулайман улантып баштады Куфада. Ошонун астында калган шакирттер отуруп, илимин алып, ошол жерден анан имам Хаммад ибн Аби Сулайман ошол жерде сабак берди. Имам Абу Ханифа 18 жыл Хаммадтын астынан жылбай илим алды. Илим алуу ушундай болот. Эми ушул жерден токтоп тургула, аркаракка кайтайлы. Абу Ханифа рахматуллах алейхинин бул дүйнөгө төрөлүшү жөнүндө канчанчы жылы төрөлгөн дегенде алымдардын арасында талаш тартыштар бар. Бирөөлөр 61-жылы хижраттан төрөлгөн десе, бирөөлөр 63-жылы төрөлгөн дейт, бирөөлөр 80-жылы төрөлдү дейт. Көпчүлүк мухаддистер
Misali İmam Zahabi, Mizzi, Navawi, dagı başka alımlar İmam Laknavi şu 80'ge toptolup elin bardyk adamların ozunda Abu Hanifa kançançı yıl türülgönse 80-nji yıl türülgön dep aytylgan. Birok 80-nji yılı türülgöndügünde kiçine talaş bar. Makul bolboy turgan maseleler var. Oşoga İmam Kawsari rahmatullah aleyhi 70-nji yılı türülgön Abu Hanifa degenge toktolup şul sözdördün en güçlüsü bul 70-nji yılı türülgön. Bunu emne payda boldu? Abu Hanifa'nın 80-nji yılı türülsemine 70-nji yılı türülsemine dese al kançalık ertirek türülse bul paygambarga jakыныrak bolat. Sahabalardı görүү mümkünçülüğü var. Alardan ilim alуу mümkünçülüğü var. Emne sebepten 70 dep aytıp atabыз. 70 dep aytkandыгыбыз demek al көбүрөөк сахабаны көргөн. Abu Hanifa sahabalardan ilim aldı almadı degen talaşka çekit koyu da bolat. Bizdin Hanafi alımda ova Abu Hanifa sahabalardan dağı ilim algan. Başka cumhur muhaddisinler jana başkalar Abu Hanifa sahabalardı gana görgön, birok andan ilim algan emes degen maseleni aytат. Bizge ilim algandыгын tasdoo mümkün bolot. Эми кайра бул жакка кайттык. İbrahim Nakhai hicrattın 95-nji yılı bu dünyadan öttü. Oşol mezgilde janagı beşöөнүн birösü bolup Abu Hanifa barıp atat. Janagı Hakam ibn Utaybaga, Hamad ibn Abi Sulaymandı gel İbrahim Nakhai'nin orduna otur degenlerin arasında Abu Hanifa bolat. Egerde janagı muhaddisinler aytkanday 80-nji yılı törölgön dep ayta turgan bolsok 95-nji yılı İbrahim Nakhai ölüp atsa anda 15 yaşta bolat. 15 yaşta oşol İbrahim Nakhai'din işengen şakirtleri menen barıp janagындай maseleye katışa alabı. 15 yaştagı bala. Anan al fiqqa kaytkan mezgili boçu Abu Hanifa. Abu Hanifa ilimdi baştalganda birinci mineden ilim algan? Akidadan ilim algan. Akidadan ilim alıp, akidada alım bolup, anan oşol jerde Kufadagı, Basradagı Memmin degen Mu'tazila, Şia adaşkandarga ne kılgan? Rat bergen, janagı şubhalarına жооп berip, barıp, talaşıp, silerin joluңa toora emes, toora ahli sünnanın jolu mынандай dep, talaşıp, alardın bardığın ilimge çakırgan adam bolgan Abu Hanifa. Anan elestet. Anan kийинчерээк anan hiç bir adamlar Abu Hanifa menen talaşkanga mümkünçülüğü bolboy kalgandan keyin anan başka alımların sunuşu menen Abu Hanifa ne oldu? Fiqh ilimine kaytты. Fiqh ilimine kaytıp anan keyin İbrahim Nakhai'din sabaklarına kaytıdat. Oşol mezgilde İbrahim Nakhai 95-nji hicratda ölgön bolsa, Abu Hanifa'nın 80-nji yılı töröldü desek anda 15 yaşında al kaçan ilim alıp akidadan, kaçan adamlarga akidadan sabak berip, anan al sabaktı bütürüp, talaşıp bütüp, anan kayra fiqqa gel 15 yaşta janagı İbrahim Nakhai'din Memmin degen 5 şakirtinin arasında Hakam ibn Utaybaga baruga mümkün bele. 15 yaşında. Mümkün emes. Oşon üçün İmam Kawsari rahmatullahi aleyhi jok bul 70-nji yılı törölgön. Demek sahabalara jakыныrak. Oşondo 70-nji yılı törölgön bolsa dagı İmam Abu Hanifa 25 yaşta bolat. Akılga sыя turgan nerse. 15'ke çeyin alım bolsa bir 10 yıl akida menen alekten bolsa 20'ga çıkkan bolsa 25 yaşından İbrahim Nakhai'din sabaklarına var fiqh öğrenip başlagan bolsa makul deybiz. Mına oşondan ulam ne olup kaldı bu mesele? Oşol Abu Hanifa İbrahim Nakhai'din törölgöndügünde uşunday talaşlar var. Oşentip İbrahim Nakhai ölgöndөн keyin Hamad ibn Abi Sulayman oşonun orduna oturup ilim berip İbrahim Nakhai ötköndөн keyin anın orduna Abu Hanifa oturdu. Anan Abu Hanifa oşon men ilimin tarqatты. Demek janagı biz aytkan angemelerge, kavarlarga karaganda al alımdardın orduna oturup oňçuluk emes eken. Demek İbrahim Nakhai çoň alım bola turgan bolsa, al ötkenime Hamad ibn Abi Sulayman ötköndөн keyin Abu Hanifa var anın orduna otura turgan bolsa, başkaça aytkanda janagı altından bolgon çinjirçany ulanta turgan bolsa Abu Hanifa jönököy adam emes da. Hadisти bilbegen, alsız bir jerde jatkan adam emes da Abu Hanifa. Abu Hanifa'nın ilimi oşol mezgilde
болуп калгандыктан анан Хаммад ибн Аби Сулаймандын ордуна отурганга мүмкүнчүлүк болуп атат. Дүйнө бардыгы имам Абу Ханифаны мучтахид мутлак деп тааныйт. Мучтахид мутлак деп тааныйт дагы ошол жанагы мазхаб кармабагандар деле, Абу Ханифага жаман сөз айткандар деле, Абу Ханифа мучтахид мутлакпы десең ооба дейт. Бирок хадисти билбейт дейт. Мучтахид мутлак болуш үчүн хадисти билиш керек. Хадисти билбесе мучтахид мутлак боло албайт. Демек, алардын айтып аткан сөзүндө өзү бири-бирине карама-каршылык бар. Ал ошол мучтахид мутлак болгондугу хадистен, фикhtан, акыйдадан, тиги тафсирден, араб тилинен алым болгон, башкача айтканда илимдин акыркы чегине жеткендиги үчүн мучтахид мутлак болуп атса. Анан Абу Ханифаны хадис билбейт деп айтабызбы? Бул эмне? Баягы илим албагандыктан, ар жерден уккан, Абу Ханифанын душмандарынын сөздөрүн уккан, анан кийин болуп тактабастан ээрчи мен молдо болуп, анан кийин ушундай сөздөрдү айтып жүргөндөрү элдин арасында белгилүү. Эми терең изилдейбиз. Абу Ханифа хадисти билеби экен, билбейби экен. Ошол мезгилдеги чоң мухаддисиндер Абу Ханифа жөнүндө эмне деген? Абу Ханифа хадисти билбейби чындап эле? Же болбосо ошол мезгилде кээ бир адамдар Абу Ханифаны хадисте алсыз деген? Ооба. Имам Бухари Абу Ханифаны даиф алсыз деген, Имам Насаи даиф деген, Имам Дарқутни даиф деген, Имам Хатиб Багдади даиф деген 4-5. Макул. Аларды да изилдеп чыгабыз. Эмне себептен даиф деди? Кайсы негизде даиф деди? Алсыз деди. Анын бардыгын не? Bir-birden izlep çıkarız. Жүрөгүңөргө ушунчалык даражада ишеничти алып келебиз. Абу Ханифа хадисте алым экен деген. Андан дагы Абу Ханифа рахматуллахи алейхи Куфада жашагандыгы үчүн Куфага хадис жетпеген деген дагы айыптарды айтат. Аны дагы изилдейбиз. Аны көп эле Москвада издейбиз. Сабакта. Ошол жерде Абу Ханифа Куфада болгон. Куфанын абалы кандай болчу? Илимий абал. Хадис жеткенби, жеткен эмеспи? Аны ошол жерде токтонобуз. Имам Бухари рахматуллахи алейхи Абу Ханифаны даиф десе дагы себеби бар, аны да токтолобуз. Ар бир шаарларга кирип хадис топтогон. Имам Бухаридин максаты ушундай. Кайсыл жерде бир хадис укса, ошол жерге барып ошол хадисти топтогон. Бул жерде болсо ошол жакка барган. Ошол айтат, мен Шамга, бул жагы Хижазга, Иракка, башка жактарга хадис талап кылып кирдим, хадис изилдеп. Бирок Куфага канча жолу келгеним менин эсимде жок дейт. Имам Бухари 256-хижратта өлгөн. Абу Ханифа 150-жыл өлүп аткан болсо, Абу Ханифа өлгөндөн канча жылдан кийин Куфага барып хадис талап кылып аткан болсо, андан мурда илим жок, Имам Бухаридин мезгилинде илим болуп калды. Хадис ошол жерде топтолуп калдыбы? Аны суроо коюп турга, аны берки сабактарда баяндайбыз. Имам Бухари Куфага көп жолу киргендигин айткандыгы Куфада хадистин көп экендигинен далилдейт. Дагы көптөгөн далилдер бар. Аны өзүнүн убагында токтонобуз. Азыр эми Абу Ханифа рахматуллахи алейхи эмне себептен башка мухаддисиндердей болуп, хадис топтомдору көп, хадис менен алек болбогон дегенди кыскача айтып, анан Абу Ханифанын хадистеги даражасын ошол мезгилдеги чоң мухаддис алымдар кандай баяндаганына токтойбуз. Имам Абу Ханифа рахматуллахи алейхи бул факих болгон. Башка мухаддисиндер болгон, ал пайгамбарыбыздан хадистерди жатташкан, хадистерди үйрөнүшкөн. Анан экөө фукахалар менен мухаддисиндердин арасында кичине жанагындай сахнаны талаш болгон. Биз кыйынбыз. Азыр ошондой болуп атат Кыргызстанда да. Ким кыйын? Катуу ким талашат? Номер 1 ким Кыргызстанда? Алымдардан депчи. Ошол мезгилде да мухаддисиндер булар пайгамбардын хадистерин жаттагандар. Фукахалар бул пайгамбардын хадисинен өкүм чыгаргандар. Абу Ханифа айтат, мен отуруп алып хадистерди ан фулан, ан Наби саллаллаху алейхи ва саллям иннамал а'малу бинният бир кетти. Ан фулан, ан Наби саллаллаху алейхи ва саллям буниял ислам ала хамсин кетти. Деп отургум келбейт деген. Мен адамдарга ошол айтылган пайгамбарыбыздын хадисинен адамдардын намазын оңдогонго, орозосун оңдогонго өкүмдөрдү чыгарып, мен
адамдардын маселесин чечем. Жөн эле хадисти риваят кылганды мага кызыгы жок деген. Ошон үчүн анын отуруп хадис риваят кылбагандыгын башка адамдар Абу Ханифа хадис билбейт деп жоромошкон. Жок. Абу Ханифаны хадис риваят кылып отурбагандыгы ал хадистин каймагы менен алек болгон. Аяттын каймагы менен алек болгон. Биз адамдарга өкүм керек да. Намазың бузулуп калды, кантип болду? Аны флан айтып кой, болду. Мындан кантип өкүм алыш керек? Абу Ханифа ошол хадистерден, аяттардан өкүм алуу менен алек болгон. Башкалар мухаддисиндер риваят кылып жаттап топтоо менен алек болгон. Анан экөөнүн арасында жанагы сахнаны талаш болгон. Биз кыйынбыз, биз пайгамбарыбыздын мураскорубуз деген. Анан ошого Абу Ханифага адамдар көп болуп, сабактарын адамдар көп отуруп, маселени чечип, адамдар Абу Ханифа фатвасын алып баштаганда душмандык баштаган. Аларга эч ким барбастан баары Абу Ханифага топтолуп баштаганда, анан Абу Ханифаны көрө албастан анан кийин ар кандай айыптарды коюп баштаган. Анын дагы ар бирине токтойбуз. Кудайым өмүр бере турган болсо. Анан ошого имам Абу Ханифа хадис риваят кылуу менен алек болбогондугунун себеби ал хадистин өкүм чыгаруусу менен алек болгон. Биз башка сабактарыбызда айтканбыз. Абу Ханифага чейин илим кандай болгон десе суроо жооп болгон. Пайгамбарыбыз мезгилинде да суроо жооп, сахабалардын мезгилинде да суроо жооп, табииндердин, чоң табииндердин мезгилинде да суроо жооп болгон. Сурап келет, жооп берет, кетти. Эртеси ошо окшош суроону кайра келип сурайт, кайра жооп берет. Абу Ханифага курси келгенде Хаммад ибн Аби Сулаймандын ордуна отурганда токтогула деген. Эми күнүгө эле суроо жооп эмес. Эми мен силерге эрежени үйрөтөмүн. Эрежени үйрөнүп алсаң мага келишиң шарт эмес. Эрежени үйрөн, илимди үйрөнөлү, суроо жооп токтото элем. Суроо жооп менен боло турганса мен өлсөм, сурай турган адам таппай каласыңар. Бул алым өтсө, сурай турган адам таппай каласыңар. Чуак ажеке өтүп кетти. Андагы чоң илим, чоң хадис илими, тафсир илим, акыйда илим, фик илими бар. Бирок ага суроо жооп отуруп алдык. Болбогон суроолорду берип өмүрүн алдык. Бардыгы суроо менен гана чектелип калды. Бирөө аракет кылып илим алайын дебеди. Не бар? Чубак бар, мен чубактан суроо алам. Өзү издене алган жок. Изденгенге аракет да кылган жок. Китеп окуган жок. Сурадым, мен тахажжуд намазын окуунун кандай экенин айтып бериң. Чубак ажы ошого зерикпесин айт, тахажжудду минтип окуйсуң. Кайра келди, нафил намазды кантип окуйбуз? Нафил намазды минтип окуйсуң, кетти. Шыпыргын жогору окуп койсоң эмне болот деди. Жогору окуп койсоң алганга жеңил болот деди. Чубак ажы бул дүйнөдөн өтүп кетти. Адамдар кайра жанагы көр таягын издегендей, сокур таягын издегендей кайра бирөөнү издеп калды. Да кимден сурайбыз деп. Эгерде илим берилген болсо, эрежелерди үйрөнгөн болсо, анча мынча маселени өзүңүз деле билип алат. Абу Ханифа эмне деди? Эми токтогула деди. Эми суроо жооп токтотобуз, эми илимди эрежеге салабыз деп, эң биринчи эрежеге илимди салып баштагандар бул Абу Ханифа болгон. Хадистерди, аяттардын бардыгын топтоду дагы эки катарга эреже түзүп койду. Куллу ма яхруджу минас-сабилайни янкуду буду. Ар бир эки авреттен чыккан нерсе даратты сындырат деди. Анан мухаддисиндер кыйкырып чыкты. Мындай жок, пайгамбарыбыз минтип айткан эмес, сен өзүң оюңан айтасың. Жок, муну жазган меники. Мунун аркасында ондогон хадис бар, ондогон аят бар, каулус сахаба бар, сахабанын сөзү бар, сахабанын амалы бар, табииндердин фатвасы бар, ижма бар. Шону топтоп туруп хуласасын, эң акыркы каймагын жазып койдум экен. Сен кыйналба хадистерди оку. Мына сага эреже. Эки жолдун биринен чыккан нерсе даратты бузат. Болду, бүттү. Сен ушул бир катарды үйрөнсөң, анын аркасында ондогон 20 далилдер бар. Ал далилге башың ооруп отурбайсың. Мына сага. Анан ошондон кийин анан фик илими негизделип жазылып баштады. Анан жазып койгондон кийин анын далилин айтпады да, эрежени жазып койсо, анан кийин мухаддисиндер кыжаалат болуп баштады. Муну айтып койду, муну эмне айтты, неге айтты? Акылы жетпейт ага. Анан ошондон душмандык болуп, Абу Ханифаны хадисте алсыз, Абу Ханифа хадис билбейт деген дооматтарды айтып башташты. Азыр мына жерде ошол мезгилдеги эң чоң мухаддис алымдардын Абу Ханифа боюнча айткан жакшы мүнөздөмөлөрүн угуп чыгабыз.
Andan keyin Abu Hanifa boyunca jaman münözdöme bergenlerinde har birinin sözünü toktoyuz. Ne sebepten aytkan? Anı çeşmeleyuz. Emi Abu Hanifa hadis menen alek bolgon bu. Hadisti bilevi dese dünyadagi çoğun alımlar o Abu Hanifa hadisten alım bolgon deydi. Alar Hatibul Baghdadi, İmam-ı Nevavi, İbn-i Hacer-ül Asqalani, İmam-ı Suyuti, İmam-ı Zahabi, İmam-ı Yafi'i, Şa'rani, El-Mizzi çarçaysın eseptese. Abu Hanifa hadisten alım bolgon degenler. Emi bir-birden toktayız. Ali İbn Medini degen çoğun muhaddis alım var. Bütün döy muhaddisinlerden imamı. Al bilgen hadis ilimin anca miçe adam bilgen emez. İmam Bukhari'den ustazı oladı Ali İbn Medini. İmam Bukhari şunçalık ilimden çegine jetip şintip turganda biröyle sıragan iken. İmam Bukhari sen özüngdü biröünün aslında biraz ilimsiz sezesi mi? Hadis babında. Dese Mestasgartu nefsi illa inde Ali İbn Medini'de. Ben özümde ilimsiz, bir gana Ali İbn Medini'den aslında özümde ilimsiz sezem diyor. Kalganın Ali İbn Medini'den ömür bayanın Orusçasından ezilip çıksanar болады. Ali İbn Medini'den çoğun alım yok hadis iliminde. Cerh ve ta'dil degen ilimi. Bir adamlarga жақшы münözdöme jana jaman münözdöme bere turgan alımlardan sap başında. Ali İbn Medini Abu Hanife jönünde ne deptir? Qala Abu Hanife rawa anhu Thawri. Sufyan Thawri Abu Hanife'den hadis rivayet kılgan deptir Ali İbn Medini. İbnül Mübarek Abu Hanife'den hadis rivayet kılgan. Abdullah İbn Mübarek çok muhaddis alim. Çok muhaddis alim bolsa dağı Abu Hanife'nin aslında var fiqhtan ilim algan. Oşoğa elдің bari aytadi. Abdullah ibn Mübarek hadis iliminde en jogorku tepkişteki alimlerden. Abdullah ibn Mübarek'ti Hanafi deşken. Sebebi İmam Abu Hanife'nin aslında ilim algan. Biroq hadisde de rivayet kılgan. Bir Ali ibn Medini aytadi Abu Hanife'den Sufyan Thawri hadisde rivayet kılgan. Abdullah ibn Mübarek hadis rivayet kılgan. Hammad ibn Zeyd degen çoğun muhaddis var. Hadis rivayet kılgan. Vaki ibn Cerrah degen çoğun muhaddis var. Abu Hanife'den hadis rivayet kılgan. Abbad ibn al-Awwam degen çoğun muhaddis var. Al hadis rivayet kılgan. Ja'far ibn Aw degen çoğun muhaddis var. Al da Abu Hanife'den hadis rivayet kılgan. Oşol mezgilde çoğun muhaddisinde Abu Hanife'nin aslında var fiqh emez. Hadis rivayet kılgan. Eğer Abu Hanife hadis bilmese bunu çoğun alımları tezekler bize ancandı. Ne geziret? Andan keyin Ali İbn Medini Abu Hanife'ga münözdöme berip aytып atat. Ve huve thiqatun la ba'se bihi. Abu Hanife thiqa. Thiqa degen narsa hadiste en jogorku daraja. Hadis iliminde en jogorku darajada. La ba'se bihi. Andan hadis ilim alış kerek. Çoğun alım. Bu Ali İbn Medini'den Abu Hanife'ga bergen жақшы münözdömesi. Dünyada bardık alimler Abu Hanife alsız hadisti bilbeyt dese dağı Ali İbn Medini Abu Hanife thiqatun la ba'se bihi. Andan hiç kanday problema yok andan ilim aldı degen söz jetişti özü. Kaysıl dünyadagi muhaddis mağa gelsin. Yok Ali İbn Medini'ge sözünü tayan albayız, mintip karayız degen. Sebebi Ali İbn Medini'den ozdan çıkan söz erece olgan. Dünyadagi bardık muhaddisinler bir adamdan münözdöme bir bu hadisti sahih deybiz, daif deybiz, bunu hadisti rivayet kılgan adamdın darajası kanday degende Ali İbn Medini'ye kaytmayınca al adam hüküm bere albaydı. El ilmu cerh ve ta'dil degen ilim var. Şul adamlarda hadisleri rivayet kılganlardan darajasını bile turgan. Bu siqa, bu daif, bu alsız, bu jalgançı dep. Oşol kitaplarda Ali İbn Medini'nin sözleri monçokta dizilip turат. Kaysı bir alim bolsun, ağa münözdöme bere turgan, taba turgan bolsa Ali İbn Medini'den bar boğuş gerek. Eğer Ali İbn Medini siqatın söz etibarganlat muhaddis dese boldu bitti. Abu Hanife'ga şunday жақшы münözdö bere. İkincisi Şu'ba ibn Haccac. Şu'ba
hadis iliminde nomer один деп айтылған. Muhaddisinderde Şu'ba bir söz söylөгөндө Şu'baga karşı bir söylөй алган эмес. Аны jarh va ta'dil ilimini okugan adam, hadis ilimini okugan adam, ilal ilimini okugan adamlar Şu'ba mындай дептир dese ордунда токтойт. Şunday alım Şu'ba. Oşo Şu'ba ibn Hajjaj Abu Hanifa jönündө emne деген экен. Abu Hanifa jönündө Şu'banın oyu ötө жакшы болгон экен. Abu Hanifa degende daroo urmатын жайына койчуган. Gündördün bir gününde qıyla lahu. Ağa aytışıptır, Şu'bat ibn Hajjaj'a ayttır. Mata Abu Hanifa. Abu Hanifa bu dünyadan öttü dep Şu'baga habar jetiptir. Habar jetkende ne deptir? Şu'ba. Laqad zahaba ma'ahu fiqhul Kufa. İlimdin qaymağı fiqhi Kufa'dağı Abu Hanifa men getiptir, öldü deptir. Şunçalık bağlagan. Kufa'nın ilimi bardığı getdi. Ayda fiqh var, hadis var, luga var, tefsir var. Abu Hanifa öldü, Kufa'da ilim bardığı getiptir diyen. Demek Abu Hanifa janağı göçödögü balдар aytkanda nipadarakta. Su'ila İbn Ma'in. Yahya ibn Ma'in degen muhaddis alımlardan bir çoğ alım var. Ne sebepten bu söz kitap nemede? Men jalan kuştu alımların sözlerini topladım. Sebebi mındayrak alımda aytsan jana maskap karmagandar Abu Hanifa'ga bir domat aytkandar yani deşi mümkün de. Oşol döş ağaların sözlerini alып kelip otam. Hadis ilimindeki döş ağaların sözü. Yahya ibn Ma'in degen hadis iliminde jarh ve ta'dil jana adamlarga daraja berүүдөгү номер 1. Мындай айтканда, жанагы jarh ve ta'dil ilimin окуганда бул Yahya ibn Ma'in'in sözü келгенде ордунда токтошот. 20 минут вакыт калыптыр. Бизде суроо жооптор дагы бар да. Эми ошол Yahya ibn Ma'in'den азымын сөздөр чыккандан кийин кыйын болсо бирөө мага кайра жообун айтсын. Сен айткан Yahya ibn Ma'in да простой адам, ал жөн эле. Ali ibn Madini jönököy adam, алар сөзүн яп кыйындары келсин ар. Мына Кыргызстандын орто дүйнөдөн бирөө айтсын. Ali ibn Madini'nin söz etibarı alınbayt, Şu'ba'nın söz etibarı alınbayt, je bolboso Yahya ibn Ma'in'in söz etibarı alınbayt. Kolunu ölperim ben. Şu Yahya ibn Ma'in Abu Hanifa jönünde emne deydi. Abu Hanifa jönünde surap, ya Yahya ibn Ma'in, ماذا تقول في Abi Hanifa? Abu Hanifa jönünde emne deysin? Gebirki adamlar andan hadis alınbayt deyip atat, hadis alsız deyip atat, daif deyip atat. Sen emne deysin? Dünyadagi eng çoğ azırkı mezgildegi alım sensin dep suraganda, Sikatun sözü etibarga alıngan hadis ilimindeki eng jogorku alım dedi. Ma semi'tu ahadan da'afahu. Hiçbir insandan ukpadım ben Abu Hanifa'nın alsız hadiste sözü alınmayt degen bir dağ insan ukpadım dedi. Yahya ibn Ma'in. Atigi kimdir? Jana Abu Hanifa'nın daif degendir. Abu Hanifa'nın alsız degendir. Kiyinki gelgendir. Döş alan aytты, zor jaktan. Demek Yahya bin Ma'in dağı Abu Hanifa'nın çoğ alım ekendigin bizge bayandap atat. Anan jana Şu'bat ibn Hajjaj dağı Abu Hanifa jönünde emne degen eken, yaktubu ileyhi an yuhaddise ve ya'muruhu ve Şu'ba. Keyin toktayın. Emi söz geldik. Yahya bin Ma'in hadis ilimindeki eng çoğ alım. Al aytıp atat, Abu Hanifa'nın bir dağ adamdın daif degen alsız degen ukpadım. Degenden keyin Indiyadan çıkan İmam Kashmiri degen çoğ alım var. Hanafi. Oşol aytat, fa'ulima. Muna uşul nerseden bilindi deyt. Annal imamul humam lem yekun mecruhan ila zamani İbn Ma'in. Biz şu sözden bilip atabız deyt. Demek Abu Hanifa'nın o ilgerki çoğ alımlar alsız degen emes. Anı kiyinkiler aytıp başlagan eken janağı. Andan kiyinkiler. Demek İbn Ma'in'ge çeyin hiç kim Abu Hanifa'nı daif debegen bolsa, Abu Hanifa'nı alsız debegen bolsa,
Andan kийинкилердин sözüne жол болsun da. İmam Kaşmir ne deydi? Demek deydi, Yahya bin Ma'in şuntu aytып atsa, hiç kim Abu Hanifa'nı alsız degen ukpadım dep aytып atsa deydi. Demek ağa çeyin Abu Hanifa'nı hiç kim daif degen emas. Andan kийинки adamlar gana söylegen eken aların sözleri. Sebebi ne? Bu problema janağı Kur'an mahluk degenden keyin gelip çıktı deydi. Kur'an mahluk degen bir zaman gelgen şol musulmanların başına Mu'tezileler başçılıkka gelip kalıp, anan şol Mu'tezilelerden zamanında Kur'an'da jaralgan dep aytasın dep, anan oşol mezgildeki kazılar Hanafiler bolgon, bu Mu'tezile bolgon. Akidası Mu'tezile, fiqhta Hanafi. Anan oşolor Kur'an'da mahluk dep aytkandan keyin ele Hanafilerge bolgon düşmanlık küçöp ketken. Anan oşondan ulamanan Abu Hanifa'ga ta'an aytılıngan deydi. Üçüncü dağ bir çoğun alım. Yahya bin Sa'id Qattan. Bul dağı cerh ve ta'dil iliminde, hadis iliminde en çoğun alım. Al ne deydi? Abu Hanifa jönünde aytkanda, suraganda ne deyiptir? La nekzibullah. Emi Allah'ın aslında jalgan aytpaylı biz. Rubbama zahabna ila şeyin min kavli Abi Hanifa fakulna bihi. Yahya bin Sa'id Qattan çoğun muhaddis alım. Abu Hanifa jönünde suralgan şuntu aytır. Emi sen surap kaldın aytpasan bolbay kal. Emi Allah'ın aslında biz jalgan aytkanga bolbay. Şındığında biz Abu Hanifa'nın sözlerini alıp, oşonun sözlerinden fatva berip, oşo meni jaşayt elek deydi. Alımlar aytadi, Yahya bin Sa'id Qattan emne sebepten bu söz aytты dese, oşol mezgilde Abu Hanifa'nı bardık alsızda, Abu Hanifa'nı algandardı fitnaçı dep atkan mezgilde özün jaman көргөзүп албаш үчүн ушинтип жашырынып жүргөн экен да. Анан сурап калганда айлажайым жалган айтпайлы. Чындыгында Abu Hanifa çoğun alım, oşonun sözleri менен biz fatva berет болчук дейт muhaddis. Demek Abu Hanifa oşol mezgilde muhaddisinlerdi da başı yedire algan ilimi menen. Oşolor ne kılgan? Hadisi menen, fiqh menen oşolorga ilim bere algan. Yahya bin Ma'in, dağı İmam Yahya bin Ma'in'den başka bir sözünü taptım. Yahya bin Ma'in Abu Hanifa jönünde dağı emne degen. Jana ayttık o, ne deptir? Qala la ba'sa bihi. Abu Hanifa'dan hadis alууda hiç qanday problem yok. Alış gerek. Lam yakun muttahaman. Al hiç kaçan bir jalgançılıkça je bir alsızlıkta aga bir domat koyulgan emes depti. Wa laqad darabahu Yazid ibn Hubayr. Janağı Abu Hanifa'nı Yazid ne kılgan urup qazı bolasın deme. Alal qada. Fa aba en yekuna qadiyan. Takvalığından qazıçılıktan baş tartkan dedi. Bu şunday takva, şunday güçlü alım bol. Al hadiste hiç qanday probleması yok dep Yahya bin Ma'in dağı bir jolu Abu Hanifa jönünde жақшы münözdeme berdi. Ben köp sözler topladım. Oşol janağı Abu Hanifa'nın alsız degenler süyley albay kala turgan darajada topladım. Bunu bugünkü sabagыбызda büte albay kalabız. Kийинки sabakta da ulantabız. Adamların yüreğine işeniş gelsin. Abu Hanifa hadisti bilgen çoğun alım bolgan. Dünyadagi çoğun muhaddis alımlardağı Abu Hanifa'nın sözün etibarga algan. 13 minut vaqt kalıptır. Biz şu yerden toxtataylık. Emki sabagыбыз bundan da kızıktırak bolat. Ar bir Abu Hanifa'ga aytılgan jaman sözlerden bardığına жооп берүүгө аракет кылабыз иншалла. Ва саллаллаху таала хайри халк Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ajma'in. Bizde 13 minut vaqtımız kalıptır. Men bir mesele jönünde toxtalayın dağı, andan keyin bizge kelgen suroolar var. Oşo suroolarga жооп bергенге аракет кылайын. Анан бул жерде да суроо боло турган болсо, ага да жетишебизби, жетишпейбизби билбейм, ha? Биздин сабагыбыз көптөн бери уланбай калгандыгына байланыштуу өткөндө bir маселе козголунган. Ушул маселенин аркасында адамдардын арасында ар кандай сөздөр жүрөт. Кээ биркилер мага жооп беретинде айтылынган. Мына бизге ислам, биздин камера тартып, биздин сабактарды чыгарып аткан балага кайра ошол видеолорду жөнөтүп, болжобай жооп берсин, болжобай эмнеге айтпайт, бул жага жооп берилбейби, ушул бойдон калабы деген. Мен ушул маселеге жооп берүүнү каалабадым эле. Себеби ушул алакандай болгон Кыргызстаныбызда устаздар бири-бири менен кайым айтышып, бири-бирине жооп бергенди жакшы көрбөйт элем. Бирок эми бизге ошондой бир
сөздөрдү айткан болсо, анан аны жөн таштап койсок, бизден илим алабыз дегендерге, биздин фатваларды алабыз дегенге, бизден сабак алабыз дегендерге бир бөгөт коюлгандай болуп калат. Демек бул маселелерinde туура эмес айтат экен. Ошого мындан албайлы деген болбосун деп, жанагы күмөн таштап койгон күмөндү кайра адамдардан жок, андай күмөн жок деп, ошо маселени чечип коюш үчүн ушул маселеге токтолайын деп турам. Эмесе ушул маселе боюнча сүйлөгүм келбеди эле. Этибарга да алган жок элем ошо сөздөрдү. Бул маселе зина карызбы, карыз эмеспи деген маселе. Бул айтылган сөздү мен бир мезгилде айттым, ушул зина карыз деген сөз бир аз шариаттын эрежелерине түшпөйт. Ханафи мазхабтын эрежелерине түшпөйт. Бирок эми билбейм, кээ бир алымдар айткан экен, аны мен уккан эмес экенмин. Мага бул суроонун туулуу, жаралуу немесин кошо айтып кетейин. Мага тынбастан азыр мынау номерге тынбай суроолор келет. Ошол жерге бир кыздан мага суроо келди. 18 жашта экен. Ата энеси өтүп кеткен экен. Анан агасы бар экен, агасы кечке зина кылат экен, ушундай баягы туура эмес жолдо жүрөт экен. Жанагы видеолорду кээ бир устаздар ушундай бир сөздөрдөн угуп калыптыр дагы. Зина бул карыз. Аны кызы же карындашы же апасы төлөйт. Бул дүйнөдө төлөйт. Ошон үчүн жанагы зинадан, жанагы никесиз жакындык кылуудан сактангыла деп коркутуу иретинде айтылган сөз экен. Аны уккандагы анан ал кыз айтты. Мен деди 18 жаштамын деди. Менин агамын зина кылып жүргөндүгү ачык деди. Мен жолуктам деди. Агама айттым, эч кандай менден пайда чыккан жок. Эми ушундай деп угуп калдым, мен агамдын карызын төлөгөнгө дайын эмесмин деди. Эмне себептен агам барып зина кылат, мен аны төлөшүм керек. Мен төлөгөндөн көрө, эгерде шариатта уруксат боло турган болсо, мен өзүмө кол салайын, мен таза бойдон Аллах Тааланын астына баргым келет. Мен эгерде төлөшү анык боло турган болсо, мен төлөгөнгө дайын эмесмин деди. Анан кийин мен айттым, жок карындашым, андай маселе жок. Ар ким өзүнүн кылган күнөөсүнө өзү жооп берет. Сенин ошо агаң зина кылган болсо, ал өзү жооп берет кыяматта. Бул дүйнөдө сен жооп бербейсиң. Деп аны жоошутуп, маселени чечти. Ал туура эмеспи? Туура эмес ал сөз. Ал коркутуу иретинде гана мындай айтылган сөз болушу мүмкүн. Ал исламдын эрежесине түшпөгөн маселе. Деп айтканымдан кийин, ушинтип сабак кылып атканыбызда бир момент келип калды, анан айттым. Ушундай сөздөр бар экен, андай нерсе жок. Ханафи мазхабта карыз деген маселе жок. Агаң зина кылса, карындашың төлөйт деген жок. Сен өзүң мойнуң үзүлгө, сен өзүң жооп бересиң. Сен кылганыңа эмне себептен апаң жооп бериш керек? Эмне себептен апаң зина кылыш керек сен кылган зинаңа? Сен кылган зинаңа эмне себептен карындашың зина кылыш керек? Ал апаң менен карындашыңда эмне күнөө? Эгерде ошондой боло турган болсо, ата энелер балдардын аркасынан карындаштар жүрүш керекпи? Мына зина кылып койбосун, зина кыла турган болсо эртең биз жооп берип калабыз, биз төлөйбүз деп. Анан ушундай сөз чыгып, ушунтип айтып койгондон кийин, анан биздин бир шейхтер, алламалар, анан кийин ушундай сөз айтылыптыр, бул туура эмес. Ханафи мазхабта бул зина карыз эмес дегенде айтылыптыр. Бул мазхабка кармалынбайт. Бардык мазхабта зина арам. Эй мусулман, мен зина арамбы, адалбы деген маселени сурап айтып аткан жокмун ал жерде. Ал Куран менен, ижма менен бүтүн алымдар зинаны карыз деп билген. Аны кичинекей эми намаз окуган адам деле билет. Эмне адамдардын астына чыгып, зинаны маселесинде мазхабка кармалбайт деп артисттик кылып атасың. Мен ал жерде зина карызбы, карыз эмеспи деген маселени айттым. Зинанын арам экендигинде шек күмөн жок. Зина арам, тозокко түшөсүң. Андан кийин жалпы эреже бар, каида. Ла тазиру азирату визра ухра деген аят бар. Ал аятта эмне деген? Бирөөнүн күнөөсүн бирөө тартпайт. Шариятыбызда бул каида амма дейт. Жалпы каида амма. Жалпы эреже. Сен бирөөнүн машинесин урдуңбу, сен төлөйсүң. Сен муну өлтүрдүңбү, сен камаласың. Жалпы эреже бул.
Ошол эрежени ошо аятта айтсам, бул аятты башка алымдар дагы далил кылган. Бул шариятыбызда эң белгилүү кайда, эреже, жалпы эреже деп айтылат. Десем, ошону айтып атат. Ова ла тазир вазирату визра ухра. Ошондой. Бирок илля зина. Зинадан башкасы дейт. Ай, зинаны төлөйсүң, башкасын төлөбөйсүң дейт. Анан шариаттын атынан сүйлөп аткандар усулга, эрежеге карап сүйлөсө жакшы болот. Bir аятты таксис деп коет усул эрежесинде. Бөлүп үчүн өзүнө окшогон мутаватир аят келиш керек. Ла тазиру вазирату визра ухра илля зина деп башка аякта келиш керек, таксис кылыш үчүн. Же болбосо хадис мутаватир келиш керек. Эч бир шек күмөнсүз. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салlam айткан: "Ла тазиру вазирату визра ухра илля зина." Зина гана төлөнбөйт, калганы төлөнөт деген. Эгерде хабар ахад дейт, андан төмөнүрөөк даражадагы бир хадис келсе, ал сахих болсо дагы, сахих хадисте айтылынса, "Ла тазиру вазирату визра ухра илля зина." Бирөөнүн айыбын бирөө төлөбөйт, бирок зинаны гана төлөйт десе дагы албайбыз. Аяттын даражасы бийик болгондуктан. Аят келбесе таксис кылган, хадис келбесе таксис кылган мутаватир хадис, машхур хадис келбесе, айнанайын сахих хадис дагы жок болсо, өзүнүн ою менен таксис кылып атат. Таксисун бир-рай. Муну Му'тазилада кылган эмес мындай нерсе. Сен аятты өзүңдүн оюң менен таксис кылып атасың. Бул өтө коркунучтуу нерсе. Мен ойлоп калдым, ошол адам мен билбеген бир жерден көрүп калган окшойт ушун. Тафсирлерди карап чыктым, усулдарды карап чыктым. Бир инсан айткан эмес антип. Зина гана карыз болот, калганы карыз эмес деген. Жок андай нерсе. Анан адамдардын арасында ушинтип бүлүк салып, анан экиге бөлүп, анан мындай болду, тиги жооп берди. Ай, жакшы эмес. Сүйлөсөк, илимдин эрежеси менен сүйлөйлү. Болбосо, мындай жөн эле элдин астына артисттик кылбаш керек. Эми жанагы айтып, эгерде карыз боло турган болсо, зина кылган адамдын тооба кылышы шарт болбой калат. Тооба кылбай коет. Карындаш төлөдү, болду, кечирилди. Карызыңды төлөп койсоң болду да. Мен сиздин карыз болсом, мен карындашыбызга акчаны берип койсом, менден сурайсыз кайра? Сурабайсыз да болду. Демек, сиз барып айтышыңыз да шарт эмес. Бирөө зина кылса, аялы карындашы апасы төлөсө, ал тооба кылыш шарт болбой калат. Шарият ушундайбы? Андай эмес. Экинчиси, жанагы кыз карызын төлөп берип атпайбы? Зина кылганды. Карызды төлөсө сооп болобу? Анда ал зина кылганды үчүн карындашы соокка ээ болуш керек болуп калат. Себеби карызды төлөп атат, агасынын карызын төлөп атат. Карыз төлөсө оңойбу? Карызды төлөгөндөн кийин болду. Кыз дагы, тиги дагы кыяматта жооп бербеш керек. Эмнеге? Себеби бул зина кылды эле, карындашы төлөдү, соопко калды. Кыяматка барганда эч ким суралбашы керек. Агасы да суралбаш керек, карындашы да суралбаш керек. Туура эмес жака кетсең, мындан деп туура эмес маселелер чыгат аркасынан. Жана Мадумаровдун жакшы айткан сөзү бар. Ээрге мингенди кыйшык отурдуң дейт го, ошо. Кыйшык отурсаң, кыйшык маселе чыгат бул жактан. Ошон үчүн маселе айтсак, эмне кылышыбыз керек? Бир эреженин негизинде адамдарга орлук кылбастан, ушинтип айтсак, иншалла жакшы болот. Дагы башка бир маселелер бар, алардын жөнүндө дагы мынтип сурайбыз. Анан дагы айтышат, сен де ушул маселең менен адамдардын зина кылганына жол ачып атасың дейт. Мусулман бир туугандарым. Зина карыз эмес деген нерсе, зина кыла бер деген эмес да. Зинанын арам экендиги Кур'ан, хадисте белгилүү го. Зина карыз эмес деген нерсе, апаң менен карындашың төлөбөйт, сен зина кылба, өзүң төлөйсүң. Но апаң карындаштарыңды дагы неудобный положенияга калтырба деген сөз. Чуак ажы жаңы келгенде тамеки чексе дарат сынабы сынбайбы десе, чуак ажы эрежеге салып дарат сынбайт. Чуак, сен тамеки чеккенге уруксат берип атасың го, кандай бу? Тамеки чеккенге уруксат берген жокмун. Дарат сынбайт. Тамеки өзү макрух тахрими. Бирок дарат сынбайт. Ушуну ушинтип айтып кое бербеликпи? Дарат сынат деп айтып кое бербеликпи тамеки чеккенди? Жок. Китепте, шариятта андай жок боло турган соң эмнеге айтам аны?
Анан кийин дагы тажатканда, анда тажатышкан да элдерчи. Анан айтты, аттын богун, эшектин богун чексең деле даратсынбайт. Бирок кылганың арам. Ал деген нерсе эрежеге салып атабыз да. Ал деген нерсе зина карыз эмес деген, зина кыла берсин деген маселе эмес. Тамеки чексе даратсынбайт деген, тамеки чеге берсин деген маселе эмес дегендей. Ошого маселелерди эреженин негизинде, Ханафи мазхабтын негизинде сүйлөсөк, адамдарга да оор келбейт, анан кийин маселе дагы жеңилирээк болот. Эми коркутуу иретинде айтылган болушу мүмкүн. Мурда Чубак устаз айткан кеби, коркутуу иретинде айтылган болсо макул. Коркутуу иретинде айтсаң макул. Бирок ошондо да коркутуу иретинде айтылганда жок дегенде бир алсыз хадис болушу керек. Алсыз хадис. Зина карыз деген жалган хадис. Мавду хадис, коюлунган хадис. Ал эми имам Шафиидин сөзүн алып келип ушундай дейт. Имам Шафиидин сөзүбү сөз эмес, ал чоң проблема. Чында имам Шафиидин ырыбы эмес деген алымдардын арасында талаш бар. Экинчиси, ошонун ыры болгондо да имам Шафиидин сөзүнөн далил алабызбы биз? Имам Шафиидин сөзү менен аятты таксис кылабызбы? Ошон үчүн ар бир сөзүбүздү эреженин негизинде сүйлөсөк, элдин арасында фитна, бир жаман нерсе чыкпайт. Аллах таалам ыраазы болсун.